Жакынкарада Кыргызстандын улуттук коопсуздук кызматынын өкүлдөрү абайлап, сактанып жүргүлө, себеби өлкөдө террордук, диверсиялык иштер жасалышы мүмкүн деген билдирүүлөрдү таратты. Маалыматты улуттук коопсуздук кызматынын өкүлү Рахат Сулайманов тастыктап, жарандарды укук коргоо органдары менен биргеликте иштөөнү сунуш кылды. Кыргызстандын аймагында террордук жана диверсиялык актыларды уюштуруу аракеттеринин күчөгөндүгүнө байланыштуу Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети коомчулукту сак болууга чакырып, улуттук жана коопсуздукту камсыздоо боюнча атайын кызматтар менен укук коргоо органдарына көмөк көрсөтүүгө чакырат. Эгерде кандайдыр бир шектүү адамдарды же фактыларды байкаган болсоңуз, токтоосуз түрдө мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин ички иштер министрлигинин нөмөт кызматтарына же болбосо ички иштер органдарынын жакынкы бөлүмдөрүнө билдириң. УКМК тараткан маалыматты мурунку улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Кеңешбек Дүйшөбаев террористтерден коркунуч бар деген ойду билдирди. Себеби дүйнөдө болуп жаткан окуялар, геосаясат, диний агымдардын көбөйүшү бул диверсиялык жагдайларга алып келиши толук ыктымал дейт. Кеңешбек Дүйшөбаевдин айтымында азыркы өлкөдө болуп жаткан окуялар, сот отурумдары, алдыда келе жаткан шайлоо адилетсиз өтсө, УКМК тарабынан ушул фактылар колдонулуп, айрым президенттикке талапкерлерге жан тартуу менен упай топтолсо, анда аягы эл тарабынан чоң жарылуу менен бүтүшү мүмкүн дейт. Эми бүгүнкү күндө азыркы президент бийликтегилердин баары биз таза шайлоо өткөзүп, баардыгын закондун, мыйзамдын ченеминде кылабыз деп атпайбы? Эгерде ошондой мыйзамдын ченеминде таза, тунук, мыйзамдуу шайлоо боло турган болсо, албетте бир топ коркунуч келтирген фактылар өзүлөрү четтетилет. Бирок ошол эле мезгилде кээ бир кандидаттардын өзгөчө бийлик тарабынан көрсөтүлүп аткандар ушул таза шайлоо өткөрбөй өзүнүн улдарынын кызыкчылыгына шайлоонун жыйынтыктарын бурмалай турган болсо, анда кошул ташылы болуп ар кандай коркунучтуу жагдайлар түзүлөт. Албетте эми улуттук коопсуздук комитети жана берип аткан билдирүүсүндө кандайдыр бир себептер бардыр жана маалыматтар бардыр ушундай болуп кетиши мүмкүн деп. Алар ошон үчүн балким элди тынчтыкка чакырып, сак болууга чакырып аткандыр. Бирок ошол эле мезгилде ушул факторлорду колдонуп кандайдыр провокацияга жол бере турган болсо, ошонун аркасы менен бир саясий упай топтоп, же болбосо бирөөнүн кызыкчылыгы иштей турган болсо, бул жакшылыкка алып келбейт, аягы чоң жарылуу менен бүтүшү мүмкүн. Ал эми мурунку коргоо министри Исмаил Исаков УКМК кызматкерлери тараткан маалыматта негиз бар деген ойду карманат. Бирок ошол эле учурда генерал-лейтенант азыркы сот системасындагы туура эмес иштер, элдердин жабыр тарткандары, мыйзамсыз далилсиз чыккан чечимдер менен биргеликте ар кандай диверсиялык жагдайлар өлкөнү бүдөмүккө жана коркунучка алып келиши мүмкүн деген пикирде. Себеп дегенде жанагы атайын кызматчылар эмнеселерин айдап алып атса, ошолорду көзөмөлгө ала турган, ант берип иштеп турса, аларда иштерин аткарыш керек, алардын маалыматын жокко чыгарып туура болбойт. Ошону менен бирге бүгүнкү өлкөбүздүн ичиндеги болуп жаткан сот системасындагы туура эмес иштер, элдердин жабыр тарткандары, мыйзамсыз далилсиз чыккан чечимдер бул элдин каршылыгына түккөнгө алып келип атат. Себеп дегенде мышыкты дагы бир бучка такай берсең, ал жолборстой болуп сага атырыла баштайт. Азыр биз Кыргызстан ошол кейпти кийгенге жакындап калдык. Туура эмес, негизсиз, далилсиз чечимдер чыгып атканын баарыбыз көрүп жатабыз. Ошондуктан мына ушулардын дагы коркутуп, ушулар дагы басып, ошол жанакы экинчи жака түртүп ушундай болуп атат экен дегендей шылтоо менен аларга жол асканга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мына ошонун негизинде биз эки тараптуу баа беришибиз керек да. Ошону менен бирге терактын болушу Кыргызстанда жардыруу, бул дагы бүгүнкү күндө боло турган маселелер болуп атат да. УКМКнын кайрылуусунда баардык кыргызстандыктарды сак болуусун суранып, эл чогулган жайларда белгисиз заттарды көргөндөр болсо, укук коргоо органдарына кайрылуусун өтүнүшөт. Айрым жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыккандай, террордук коркунучтар Жаамат Таухид ва Джихад уюшкан топторуна тиешелүү болуусу мүмкүн. Анын башчысы Сирохиддин Мухтаров азыркы учурда 2-3 террордук диверсияларга тиешеси бар деп дүйнө жүзүндө издөөгө алынган. Азамат Айтбаев, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.